Саламатсыздарбы, мекендештер! Биз азыр Кыргызстандын мега жылдызы ана Бегиш менен турабыз. Кандай, Бегиш, жакшыбы? Жакшы, ооба, Кудайга шүгүр, рахмат. Мен да уккам, ошо Америкага келди деп. Ооба. Кандай иштер, жакшы болуп атабы? Америка жагып атабы? Жагып атат. Оюнга кантип атасың? Айрыкча бул уюштурган маареке абдан жакты. Кыргызстандын 30 жылдык эгемендүүлүгүнө арналып, биздин баардык штаттагы кыргыздар чогулуп, ынтымак кубок абдан жакты. Кыргыздар бул жерде дагы өзүнүн үрп адаттарын, салттарын сактап жүргөнү абдан жакты. Чоң рахмат, Бегиш. Баардык Бегиш биздин жакшы көргөн, биздин жакшы көргөн мега жылдызыбыз. Рахмат чоң. Мен дагы эме, Ютубта эмем бар, жаңы ачкам да канал, ошондо дагы сенин ырларыңды көп койгом да. Ооба, жакшы. «Бегиштин ыры, кара тору жигит» деп көп койгом, бирок эме кылып салат экен да жанагы. Бан кылып коюп. Бан кылып коет экен, ошон үчүн алмаштырганга туура келип атат. А так бизден мега жылдыз, аябай кубанычтамын. Чоң рахмат. Баарыңызга саламу алейкум, мекендештер! Мына мекендештердин машинасы ар кандай түрлүү, Lexus, Toyota түрлөрү менен турат. Мына мекендештердин баары чогулуп, парковкага батпай, ар кайсы жака коюп атышат. Мына Америкада жүргөн биздин мекендештер кандай машиналар менен жүрүшөт. Мына Lexus, Toyota, Mercedes, Toyota, Mercedes, Toyota дейт. BMW деген машина менен жүрүшөт экен биздин жигиттер. Мына Lexus, Honda, Lexus. Lexus'ду көп минишет экен, 460. Бул дагы 460 Lexus. Lexus, мына Кыргызстандын желеги. Кыргызстандын желеги менен жүрүшөт. Джип. Бул жакта тогуз коргол болуп атат. Тогуз коргол оюну болуп атат. Мына мекендештер ушул жерге ынтымак кубогуна кош келиңиздер деп мелдештерди өткөрүп жатышат. Биякта тогуз коргол болуп атат. Мына абдан көп мекендештер. Сиздерге боз үй көрсөтүп коеюн. Мына мекендештер тиккен боз үй, ичи толтура кымыз, айран, жарма. What is this? Dancing! Dancing! Абдан кооз боз үй экен. Келин келдиби? Келин. Келин келе элек. Эртең келет экен келин. Мына кыргыздар майрамдап жүрүшөт. А бул чоң спорт сарайынын ичинде футбол, мини футбол, волейбол, теннис, көп түрдөгү оюндар болуп атат.